Ошо Оштун ичине киргенбиз биз, 10 000 адамды. Мен өзүм биринчи машина өзүм баштап киргенмин. Так, ошондон кийин гана бул согуштун оту басылды. Себеби биз киргичекти Оштун ичинде сепаратисттер өздөрү ээлик кылышып, бийлик кылышып, бийликти да тоготпой, эч кандай солдатты, эч кандай милицияны тоготпостон, өтө чоң зордук зомбулуктарды кылышып, элди кыйнап турушкан. Ал эми бир сутка элди кыйнашкан. Ошондо биз кирип, анан кийин ошолорго каршылык көрсөтүп, аларды мындай жок кылганбыз да. Анан кийин, ошондон кийин гана, бир суткадан кийин мамлекеттик бийлик органдары ойгонуп, милиция, аскер кызматкерлери өзүнүн тартиптерин орното баштаган. Биринчи мени өлтүргүлө, өзбегин эми өлүгүн көрбөйүн, кыргызын эми көрбөйүн, анан биягын өзүңөр билесиңер деп, ушул адам токтоткон да. Баары жери жок, ушу келишим менен, жакшылык менен бүткөн да. Бул жерде я ташиев болбогондо, билбейбиз эмне болот экен биягын өзү. Bitta militsiya kelib yo boshqa kelib bir to'xtatgan yo boshqa qilgan yeri yo'qdir. Өз көзүм менен көрдүм мен камчынын. Ошондо баягы эл бир гана камчыны укту ошондо. А кана ошол учурда азыркы тынчык мамын деген кыйындардын бирин көргөнүм жок мен.